Ар убакта ыры менен багыт келген, сахнага чыгып өз өнөрү жанып келген, улуулардын ак батасын алып келген да ыры менен чет өлкөлөргө барып келген таланттуу апалар кайрадан биздин студияда, биздин эфирде. Сиздер 7 каналдагы таланттуу апалар теле программасын көрүп жатасыздар. Бүгүн дагы биздин студияны жаркыратып келген таланттуу апаларыбыз бар. Андыктан биз менен 1 саат бою бирге болуңуздар. Ардактуу телекөрүүчүлөр, бүгүн мына ушул кечте студиябызга келип, өз өнөрлөрүн жалпы теле аркылуу сиздерге тартуулайлы деп турган апаларыбыз бар. Мына ушул таланттуу апалар теле программасы түзүлгөнүнө 7 жылдын жүзү болсо, ошо 7 жыл ичинде биздин 7 канал менен биргеликте иштешип, ар дайым бардык маданий иш-чараларга активдүү катышып келген. Бүгүн Атайын Жалал Абад областына караштуу Аксы районунун Аксы апалар тобу жалпы жамааты бүгүн студиябыздын кадырлуу меймандары. Кош келиңиздер. Студиядан көргөнүзгө кубанычтабыз. Атайын алыстан ат артып, ашып бел ашып, бүгүн 7 каналга келип калган экенсиздер. Жакшы келип алдыңыздарбы? Рахмат, жакшы. Манайыңыздар жакшы. Рахмат. Чарчабай эле. Чарчабай, рахмат. Атайын сиздерди келет деп биз дагы күттүк. Мынакей бүгүн студияда жалпы өнөрдү тартуулайлы деп турасыздар. Ардактуу коноктор, мына ушул топтун жетекчиси, биздин таланттуу апабыз Роза Турдалиева апабыз. Кош келиңиз. Рахмат. Манайыңыз жакшыбы? Жакшы. Адегенде биздин көрүүчүлөр менен келиңиз, амандашалыгы. Ооба. Урматтуу биздин телекөрүүчүлөр, мына бүгүн Кудай буйрса Аксы жергесинен ушу 7 каналга келип, өзүнүн өнөрүбүздү ушу апалар болуп тартуулайбыз деп келип атабыз. Бардыгыңыздарга Аксы элинен ушу биздин апалардан жалындуу ысык салам каалап кетебиз. Биздин апалар мына каналды сагынып, элди сагынып, өзүнүн өнөрлөрүбүздү тартуулайбыз деп ушинтип жадырап, жайнап, сагынып келип калдык силерди. Жакшы, сагынып туруш керек. Негизи эле ушул башында айтып калдым, 7 жылдан бери ушул апалар биз менен иштешет, чогуу жүрөбүз деп, Ооба. Ошол эле убакта мына ошо теледен сиздерди көрүп, таанып билгендер дагы бар. Негизи эле мына ошол кыргыз эли дебейли, Аксы эли кандай кабыл болуп атат ушул ырдап чыкканыңыздарды, өнөр тартылып атканыңыздарды? Ооба, бул Аксы эли өнөргө бай, бардык илим билим жактан да биздин Аксы элинен көп чыккан, анан таланттуулар көп эмес бизде бакыт. Анан таланттуулар көп болгон үчүн биздин талантыбызды аябай баалап атышат да. Жакшы. Бул талантты баалагандын эң биринчи себебин азыр биз Аксы элинде бул аябай таланттуу, анан баалуу болуп атабыз. Ал баалуулукту эмне деп айтып кетем. Биз тойлордон калбай атабыз азыр. 60 жылдык, 70 жылдык, 90 жылдык, 100 жылдык азып келсе кыз узатууларды кыздар. Ушундай кыз узатуу эмелер биз сүрөтпөй атпайбы? Бүт деле ушундай неме болуп, барктуу болуп, биздин талантыбызды баалагандыгын ушул жерден билсек болот, бакыт. Туура, бир чети талант, анан бир чети ошол эле тойдо сиздерден бата алалы деп, Ооба да, ооба. Батасын алалы деп. Аны менен катар мынакей сиздер улуттук кийимдерибизди, улуттук баш кийимибиз болгон мынакей элечекти кийип жаркырап турсаңыздар, мен ойлойм, тойдун көркүнө көрк кошот болчуңуздар депчи. Ошол себептен сиздерди чакырган да ошол себептен болуш керек да. Жакшы, Аксы жергези мынакей биздин апаларыбызды жакшы кабыл алып, ошол жерде тойлордо, жакшылыктарда биздин апалар кызмат кылып келсе, ошону менен катар эле биздин теле аркылуу да өз өнөрлөрүңүздөрдү тартуулап келесиздер. Айтат экен, мен суу ичпейм, таңдай катып турганда, мен нан жебейм, алдан тайып турганда, музыкада мага таттуу суусун жок, берчи мага жарым кашык музыка дейт. Бүгүн эми биздин көрүүчүлөргө адегенде бир жакшы чыгарма менен баштап берелик, ырдап берелик, жалпы көрүүчүлөрдүн көңүлүн ачалык, биздин көңүлдү ачыңыздар дегендей. Андан соң келген коноктор менен шашпай чекеден бир таанышабыз, Анда эмесе ардактуу телекөрүүчүлөр, ушул Аксы апалар тобунун аткарышында жагымдуу музыка жалпы биздин көрүүчүлөргө Гүлдесте катары жаңырсын, кабыл алыңыздар. Бакытка толуп турсун аяк аймагыбыз.
жарма, иги ажырама, эмгекти элге арна. Ар иштер шар бололу, ар дайым бар бололу, кыргызым ынтымакта бир бололу. Ар иштер шар бололу, ар дайым бар бололу, кыргызым ынтымакта бир бололу. Кыргызым жай турмушта бар бололу, кыргызым ынтымакта бир бололу. Кыргызым жай турмушта, кыргызым ынтымакта бир бололу, бар бололу деген чыгарма Ак Сапылар тобунун аткарышында жаңырды. Бир кол чабып кол келиңиздер, ама. Өзүбүз кубаттап кол чабып туралы. Эртегенде бул жерде сиздерге кол чаба турган менден башка эч ким жок. Ардактуу телекөрүүчүлөр, мына ушул топтун жетекчиси Роза Турдалиева апабыз бүгүн ушул топту жетектеп келип отурасыз. Эми апаларды болушунча мактап бир тааныштырыңызчы. Чекеден баштайлычы келиңиз, Анан тааныштырып атканда кичине башты ийип коюңуздар, ким экен биздин көрүүчүлөр да так билип алсын, Мен анда эмесе бакыт ушу жанымдан баштайын аксакалдаштырып. Биздин менин жанымда сол жагымда отурган Нарматова Райкан апа бул маданият тармагында иштеген 45 жылдык эмгек стажы бар, музыкадан сабак берген, музыкалык мектепте 45 жылдан бери иштеп, мына быйыл эле пенсияга чыкты, 76-га чыкса дагы. 76-га чыкканга чейин ошо музыкалык мектепте иштеп, балдарга сабак берип, музыкага сабак берип, ушинтип бизди Райкан апа азыр мага жардамчы болуп жетектеп келет. Андан эмесе Райкан апа өзүңүз тейлеп бересиз. Жақсыздарбы, элим, жерим, телекөрүүчүлөр, сиздерге Аксулуктардан салам. Мен ошо 71 жылдан бери музыкалык мектепте иштедим. Пенсияга чыктым мурда эле. Анан кийин эми ошол пенсияга чыккандан бери мен ошо шайыр апалар менен кошо иштеп атам. Эми маданият тармагында иштеген үчүн мен ошо апаларды сахнага кантип чыгыш керек, кантип басыш керек, кандай туруп ырдаш керек, оозду кандай ачыш керек, жана диапазонду кантип ырдаш керек, кайсыл жерде бийик алат, кайсыл оонду пазыраак алат. Мына ушулар менен иштеп жүрөмүн. Шайыр апалар жакшы. Жакшы, мына ошолчо жыл ошол эле маданият тармагында эмгектенип, анан ошол эле убакта диапазонду кантип алыш керек, кантип 2 күнгө бөлүш керек деп үйрөтүп турган сиздер апалар бар болсун. Азыр эми пенсиядан таза чыгып апалар менен иштешип атат. Дагы деле мектепке баргыңыз келип, балдарга сабак баргым келет. Аксы апалар да сабак бербейсизби мындан кийин? Сабак берем. Азыр биздин мугалимде. Анан кийин сиздин сол тарабыңыздагы? Анан эми менин сол тарабымдагы биз бул апалар бир эле ыр менен алек болуп ойноп күлүп жүрбөстөн бизде Кыргызда бир кол өнөрчүлүк деген бар го. Менин апаларым айтып атам го, бизде көп тармактуу деп. Ошо көп тармактуу апалардын ичине ушу бизде кол өнөрчүлүк боюнча республикага чейин барып жүргөн биздин Турдуматова Жанат апабыз бар. Бул колунан көөрү төгүлгөн куракчы. Айбали. Ушу куракты сүйлөткөн апа деп айтсам болот. Бул курактын деле бир эмеси болот экен да, өзүнүн образын түзгөн, ушу сүйлөткөн, куракты сүйлөткөн биздин кол өнөрчүбүз ушу Жанат апа. Жанат апабыз. Жанат апа, кантип сүйлөтөсүз куракты? Сүйлөткөндө эмес, мындай Сүйлөтүп коем дебейсизби? Куракты көргөндө бир ойду билишиң керек да. Бул гүлбү, бул семеби? Мен азыр жалпы элдин ортосуна айтып келем. Мен курак деп чыгарып атат да. Мен курак башын айланта турган курак да. Аты жок. Аны бир азыркы жаштагылар ар түрлүү кылып чыгарып коет. Мисалы үчүн биз илгертен эле ошол биз кураган курактан бир түс чыгыш керек. Же бир нерсенин мүйүзү чыгыш керек, же бир нерсенин гүл, же бир нерсени түшүндүрүш керек. Художниктер деле эмне кылат го, жанагыдай сүрөттү сүйлөтөт, ошондой кылууга аракет кылабыз. Биз рахмат, Роза апабыз бар экен. Ошо кол өнөрчүлүк боюнча бирөө эмес, биз экөөбүздү тандаган. Биз Кудай кааласа республика боюнча фестивалдардын эч жеринен калбайбыз. Кудай кааласа
алдыңкы орунду бербейбиз дагы. Buyurun. Менин черегим бар мынакей. Ашырга Сейитбек калаган айтып берсин. Көз бергенбиз. ооба. Анан дагы ушу куракчы менде шерик менен жүрөт да ушу экөө шерик болуп ушу көчмөндөр оюнуна чейин өзүнүн курактарын алып барган боз үйдүн ичин жасалгылоо мына ушурдак боюнча неме кылган ушу Ашырова Сейитби дагы ушу Жанат апанын шериги досу деп койсок болот. Ашырова апабыз айтсын эми куракты куроодо баягы идея деп коет, ой деп коет, Жанат апа айткандай бир нерсени ошол түшүндүрүш керек курак. Сүйлөтүш керек да, айтатам го. Анан ошол эле убакта ошол цветти дагы, өңдү дагы туура тандаш керек да. Аны кандай кылып тандайсыз? Эми аны өзүнүн жарашыгына карап тандайбыз. Аны жас келгенси баягы атына жараша тандайбыз. Ал эле курактын ичинде көп түрлүү курактын түрлөрү бар. Байбиче курак деген бар, каттама курак деген бар. Андан кийин майда курак дегендер бар. Көп түрлүү курактар бар. Ошонун өңү түзүн өзүнө жараша тандайбыз да. Анан мен бир эле курак эмес, кол өнөрчүлүктүн арасында түрлүү бөлмөлөрү дагы бар үчүн куржундарды жасап, өрмөктөрдү да согуп кошуп кетебиз. Ооба, өрмөгү бар. Кошуп алып жүрөбүз. Азыр эми Бир эле ошол куракты карап отура бербей, Өрмөгү да бар бул ишин. кошумчаларды жасайбыз. Акчандыктарын кошуп жазып кетебиз, тигектерди, куржундарды, анан таарлардын түрлөрүндө эми баягы терме дегени бар, букары дегени бар. Анан ошого окшогон түрлөрүн баарын кошуп жасайбыз. жакшы. Жанат апа, азыркы мына сиздердин кийип турган формаңыздарда курак болуп турат. Өзгөчө бир көрүп берипчи. Ооба. Анан бул курактын аты эмне деп аталат? Бул ушул азыркы жаштар мен курак деп чыгарып койгон да. Анан ошондон бир образды таба албай каласың да мындачы. Бирөө төрт бурчтук кетсе, бирөө унуудай болуп кетет. Биздин илгери мындай болбогон да. Мен өткөндө фестивалда да айттым. Бизге окшогон карылар ушуну эмнеге албайт, азыркы жаштарга ушул жагат экен да. Мындай карап туруп мен фестивалда айтсам бүт эне туура кабыл алды. Биз мындан эч нерсени көрө албай атабыз. Төлкө курак. Бирок курага өтө өтө курак, муну менен сантиметр минезине чейин өзүң да туура чыкпайт. Анан нерпиңди да өзүңө келтирип коет. Бул эң жакшы иш экен. Карыгандагы эң бир сонун өзүңө келтирип, эч нерсени ойлонбой, ушунун жакшы чыкса экен деген аракет менен кыялдан кандай тигилип калганын билбей каласың. Жакшы чыкса сүйүнөсүң, жаман болсо сөгөсүң. Аксы апалар тобунда мынакей жетекчиси айткандай ар тараптуу, ар тармактуу адамдар бар экен. Бири ыр жаатында болсо, бири курак жаатында. Андан кийинки апабыз. Андан кийинки Эшимкулова сонун биздин Аксы элинде бу кайналы деген бизде хобби биздин жашообузга мындай каражатыбызда кайналы көп болот бизде. Анан ошо кайналынын суу өсүп атканда суу булууду бойдон сатабыз. Анан кайра тиги кургатып сатабыз. Анан ошо кургатканга цехтерди куруп алып атышат азыр. Мурун колубуз менен жарчу элек. Азыр ошо сушилка дешип неме кылышат. Мына ошол кайналы жаатында бала чакасы менен ошо цех кылып, ошо кайналын кургатып, азыр биздики Турция менен чет өлкө менен Англия менен ошо кайналыны экспорттоп атпайбызбы? Мына ошондой бир крупный неме кылган, ошо кайналы менен балдарына жардам берип эме кылган биздин ошо Эшимкулова сонун эже. Бизнесмен экен да сонун. Бизнесмен ошо командири. Аны кандай кылып кургатабыз? Кайналы деген эми бизде ар жерде кара өрүк деп коет, бир жерде слива деп коет, Аны кандай кылып кургатып атасыз? Орусча кара өрүгү, башка биз жакта кайналы. Ар түрдүү кургатылат. Тоголок бойдон кургатылат, кайнак сууга салып. Кайналын жарып кургатылат, жайып. Кайналыны кургаткыча дагы эмне жумуштарды кылдыңыз? Элдин жаштарыңыздан эле кайналыны кургатып атасызбы? Кургаткычакты балдарды чоңойттум да. Эми бизнеске өттүңүз. Балдар чоңойгондон кийин кайналага өттүк. Балдар жардамдашат. Балдар болбосо жалгыз кала албайсың. Туура. Балдар көпчүлүктүн ичинде көпчүлүктүн иши да бул майда иш. Ошол эле убакта кайналыны кургатып атканда кыңылды ырдап каласыз. Ырдайбыз. Жакшылык эсен болуп, эл журтум жай турмушта жашай элечи деп. Андан кийинки апабыз. Андан кийинки апабыз бул киши дагы кол өнөрчүлүккө менен иштеген апа. Бунун өзгөчө кол өнөрчүлүгү бар. Азыр бизде куракты көп эле кылып атат. Мына ушу тери эмесинде, тери немелеринде терини көп иштеткен, ушу тери менен иштеген адамдар аз, апалар аз да.
ошо бизде ошо тери тондорду кудаларга азыр жаңагындай тондору кийгизет го, сары тондор биз Аксыда. Мурун кийгизчи, ооба. Азыр деле кийгизип калды. Азыр эми баягы илгеркилер кайра келип атпайбы? Ошо тон менен жана чырмыйларды, такыяларды, анан мындай бут эме салган терилерди таманга коврик кылып салгандар. Ошо тери менен заниматься алган баатыр энебиз, биздин Салискабыз, эң сулуубуз ушу Ижабат Орункулова. Жабат апа, эмки келатканда бир 3 тери ала келиңиз бизге. Бизге салып Чын эле коелу. ошо туура айтасың, ошо Кудай жакшы айт. Аны кандай кылып кургатып атасыз? Терини эми чындыгында тери азыркы убакта тери деп айтылганы менен аны аябай Аябай түйшүктүү. ошол боюнча айтсаңыз. Ооба. Терини жасоодо өтө чындыгында түйшүгү көп. Аны жакшынакай козулардын терисинен тандап алыш керек, койлордун жакшына терисинен. Жазкы тери күзгү тери болчу эле илгери. Азыр эми унутулуп кетип атат, бул элдердин арасында эч ким кармабай деле жатат. Анан кичине кызыксаң апалардан үйрөнүп калайын деп аракет кылат экенсиң, бирок текши аракет кылган эч ким жок. Бирок чеберлер баардыгын жасап аткан. Анан жок дегенде ушул терини өңдөштү, кандай кылып ийилешти үйрөнүп калайын деп аракет кылып, өзүбүздөн аркабызда калган жаштарга унутта калып бараткан нерселерди үйрөтөйлү деп аракет кылып жасап атам. Теринин ошол убакта жыты да бар болуш керек, э? Аны жуасың, айнага саласың, ашатасың, ой, мээнет аябай күч. Күч бирок баазы кандай анан? Баасы азыр кымбат, тондору кымбат. Бизде деле мүмкүн азыр учурда ошол теледе көрүп жаткандар болсо, ошол тери тондорду таппай аткандар болсо, ошо Ижабат апабызга кайрылсаңыздар, Ижабат апабыз кайсыл убакта эми такайлы ошол менен иштеп турасыз азыр. Ооба. Иштейбиз. Үйдө бош эмессиз. Ооба, бир эле тери менен эмес, курак менен мына ушул үчөөбүз кандай кароо сынактар болсо ошол жерге барып, Жаннат айткандай, сөзсүз түрдө бир нерсени илип келмейинче биз жаныбыз тынбайт. Ушундай өр менен мына балдарыбыз аябай чоңоюп, баардыгын үй жай кылып койдук. Эми биз азыр өзүбүз үчүн жашап атабыз. Туура. Рахмат биздин жетекчибизге. Андан кийинки апабыз. Андан кийинки апабыз биздин Жоробекова Салика апабыз, бул дагы баатыр эне. Биздин жакшынакай Салискабыз. Кудай буйрса, ошо баатыр эне болгондон кийин ар бир баланы чоңойтуш керек, ар бир баланы ордуна кондуруш керек, небере чейре кылыш керек. Анан бул киши дагы азыркы заманга жараша заманбап, азыр баардык тең жана клубника деп чыгып атпайбы? Мына ошол Аксыдан келип, ушул Бишкекке келип, канчайым гектарлы клубникаларды эгип, ошо клубниканын элге таркатып, мына ошо Бишкектин элин клубника менен камсыздап аткан биздин Клубника албада коелу. Кулпунай. Кулпунай. Ошо Салика. Ошол Аксыдан келип, Бишкекке келип, ошол клубниканы Кулпунайды өстүрүп атасыз да. Аксыда жер жокпу? Аксыда жер асты, мындай көп иш кылып, мындай жер гектарлаган жер жок. 1,5 сотуктан сулуу тийген ал. Аста. Жетпейт. Анан Азыр эми бул жакта канча гектар Кулпунайыңыз бар? Сыр болбосо. 1 гектар. 1 гектар, а? Баарын өзүңүздөр кыласыздар, жадайын киши жалдап. Балдарым менен өзүм кылам. Анан жетишпей калганда клубника ошо жумушчулар келет, өздөрү келип иштеп кетишет. Ошондойлордон салабыз. Азыркы убакта бышып атат. Азыркы убакта быйыл жаңы тиктим. Алды бышып атат, уже кызара баштады. Жумушчу керек болсо айтыңыз, биз баралы. Макул. Бирөө жеп, бирөө иштеп келели. Жакшы. Мынакей биздин апаларыбыз чөн турбай, баардыгы мээнеткеч, ишкер, мыкты апалар. Андан кийинки биздин чекеде отурган апабыз. Андан кийинки биздин эң жаш апабыз, бул жаш болгон үчүн социалдык тармакта иштейт, соцработник. Бул соцработник өзүнүн иши боюнча дагы бир нерсени айтып кеткем, келет, бул Кадырова Гулпашага соцработник болуп иштегенине жараша биз буга да жардам беребиз. Биз баягы кайрымдуулук менен дагы алектенебиз да. Мен өзүңөр билесиңер, тиги Москва менен иштейм. Анан ошого мага булар менин канат бутактарым да. Анан бул киши эң биринчи менин жардамчым. Соц тармакта иштейт. Анан ошо азыр бизде жарты жетим, бүтүн жетим, тоголук жетим, андай мындай баягы нарак беракта кетип калган апалардын балдары калат. Мына ушулор менен иштейт. Бирок биз ушу Улпашага жардам берип, ушу оорун
жерден алып жеңилин жерге коюп ушинтип ушул ыйласа ошо балдар ыйласа бул кошо ыйлайт, булга биз жардам беребиз ошентип биздин апалар дагы ушундай кайрымдуулук менен ушу Улпашага жардам берген апаларыбыз. Eri şarkak келет. Eri şarkak болобуз. Ошол убакта жумушта иштеп атып кайрымдуулук деп калып атык ба? Ооба. Аксыда ушу апалар дагы кайрымдуулук кылып турасыздарбы өзүңүздөр? Бул апаларга Жок, бул апалар менен чогуу. ооба. Ошол боюнча айтсаңыз. Неме мен өзүм медикти бүткөм, бирок 30 жылдан бери СОС тармакта иштеп атам. Анан неме жарым жетимдер бар, тоголок неме жарым тоголок жетимдер бар, камкорчулар бар, жеке ассистент деп коет, инвалид, 18 жашка чейинки инвалидтер менен иштешебиз. Анан ошол менен эле бирге бардыгына жардам беребиз. Жогору жактан келип калат жардам. Анан Роза Турдалиева дагы жардамын көрсөтүп турат, кийим кечек берет, продукты берет. Анан Сиз таркатып турасыз. биз таркатып турабыз, биргеликте таркатабыз. Ошол убакта ырдап да бересиздер. Анан Концерт коюп беребиз, барбыз. Концерт программанда беребиз. Жаңы жылда бизге Турциядан балдар жардам берди. 100 канча балага жана подарка жөнөтүп беришти, акчасын жөнөтүп, биз алып ошо булар болуп чогуу Турциядан балдарга жаңы жылдык подарка берип жиберди. Биз ушундай кайрымдуулук менен дагы неме кылабыз. Бул кишинин эмесин жетекчилигинин астында. азыркы жакында дагы Роза эже жардам берем деп атат. Балдарга. Буюрса Кудай кааласа. Анан мен ушунун эфирден пайдаланып Зарипа Баратовнага, замыбыз Миргүл Субаналиевага ийгилик каалап кетем иштерине. Бардыңарга ден соолук каалайм, ушинтип жардам көрсөтүп тура берсин. Элибиз бирок жарым жетим, тоголук жетимдер болбой эле койсо жакшы болмок. Бул жашоонун немеси боюнча. Эми андай нерсени эч ким каалабайт, бирок жашоо экен да. Жашоодо баардыгы болуп туруш керек экен, болуп турат экен. Болтурбай десең дагы болот экен ал нерсечи. Ошондуктан ошол убакта эле кыргыз эл ар дайым кайрымдуулук, жакшы берешен эл, кайрымдуу инсандарыбыз көп. Сиздерге окшогон апаларыбыз бар. Ошондуктан мен ойлойм, алар эч качан жетим эмес. Сиздер турган жерде эч болгондо пенсиядан чыгара калып, эч болгондо барып бир ырдап койсоңуздар деле, пенсияга чыгарабыз. ырдап койсоңуздар деле канча көңүл көтөрүлөт. Бир саат болсо дагы көңүл көтөрүлүп, ошол адамдардын бир жарпы жазылат да. Мынакей таанышып келип атат. Анан кийин менин жаныма кел, сыйкайып сулуубуз. Бул Асанова Фатима, бул дагы биздин топтун мүчөсү болот. Анан биз кайрымдуулук деп атпайбыз. Анан кайрымдуулуктан да башка бизде азыр биз солдаттарга көп көңүл буруп атабыз. Анан ушу солдаттарга көңүл буруп атабыз. Ошондо бул кишинин балдары жанагындай бизнесмен болуп иштешет. Анан бизнесмен болуп иштеп, ушу быйылкы жылдын ушу апаларга, солдаттарга барган спонсор болуп жардам берген ушул кишинин апасы, балдары, Кудай буйрса көп бизге жардамдары, спонсорларды ушуну балдары кылат. Анан өзү ушундай берешен, ак көңүл, абдан жакшы, акчасы көп ушундай апабыз болот. Анан ушу солдаттарга көбүрөөк жардам берет. Ушу биздин апабыз. Жакшы. Эмне үчүн солдаттарга? Же баягы Роза өзү билесиз, Чүй областындагы жоокерлер энелер комитетинин төрайымы да. Анан ошол себептенби? Ошол себептен ушу эжекибиздин ушу баягы ушу тармакта иштеп калганы үчүн ушу солдаттарга жардамдарды кылып, биз ушу Өзбекстанга, Ташкент, Хива, Хорезм, жана дагы 7 областка, бардык жерлерге ушу кыдырып турабыз. Солдаттарды. Солдаттарга бар. Анан мен дагы ушу апаларга кошулуп калганыма сыйлыктанам. Сыйлайм бардыгын. Балдарын айтып турат. Эң башкысы балдарыңызга ыраазычылык. Балдарын айтып турат, балдары ушу акыл эстүү. Балдарыңызга ыраазычылык билдиребиз. Эми бейшенен таман алдында деген бир жакшы сөз бар. Сизди сыйласа,
сиз топту сыйлап турсаңыздар, ошол эле убакта мынакей жоокерлердин азыркы жашыбыз жакшы, бирок ошонсо дагы алар апаларын сагынат, аскерде жүргөндө, апалардын жакшы бир сөзүн уккузу келет, апалардын колунан бир жакшы борсогун жегизи келет, салатын жегизи келет, анан ошол убакта барып сиздер дух берип, көңүл көтөрүп турганыңыздар, дем берип турганыңыздар бул жакшы нерсе. Эми баардыгыбыз менен тааныштык окшойт, биздин көрүүчүлөр дагы таанышып алды бир сыйра. Азыр дагы бир чыгарма угалык, андан кийин дагы маегибизди улантабыз. Özündün susu kaynamak bele, örgü жерге жайнамак bele. Ömürde oynup gülölü dostlar ay, ömrünüzge baylamak bele. Ömürde oynup gülölü dostlar ay, ömrünüzge baylamak bele. Jallama susu kaynamak bele, жаңгагы жерге жайнамак беле. Жаштыкта ойноп күлөлү достор ай, жаштыкты бизге байламак беле. Жаштыкта ойноп күлөлү достор ай, жаштыкты бизге байламак беле. Tardımdastan oynup gülölü dostlar ay, bul dünyeden o dünyada bargança. Tardımdastan oynup gülölü dostlar ay, bul dünyeden o dünyada bargança. Kapçıgay susu kaynamak bele, karagat жерге жайнамак беле. Карганча ойноп gülölü dostlar ay, kargıtı bizge baylamak bele. Kargancha oynup gülölü dostlar ay, kargıtı bizge baylamak bele. Жашоо дейсиң жашоо кандай керемет, бул дүйнөдө бизге өзүнөн керек. Ошондуктан ыргап күлөлү достор ай, түрлүк болуп бул дүйнөдө биз калат белек. Ошондуктан ыргап күлөлү достор ай, түрлүк болуп бул дүйнөдө биз калат белек. Аксынын сусу кайнамак беле, алмасы жерге жайнамак беле. Бул өмүрдө ойноп күлөлү достор ай, бул өмүрдү бизге байламак беле. Бул өмүрдө ойноп күлөлү достор ай, бул өмүрдү бизге байламак беле. Жаш кезде ойноп күлөлү достор ай, жаштыкты бизге байламак беле. Бул жерде ыргада аксыны кошуп кетиптиздер, жайнамак беле. Чындыгында апалардын эми ар киминин өзүнүн киминдери бар, районунбу, жеринби айылын мактаган жакшы ырлары бар да. Анан ушундай ыр таппай калса башка оң эле өстөрү чыгара койгондору бар. Акындар барбы аракчыларда? Акын жок бизде. Жок. Бир акын алып ыр чыгарып керек. Эмебиз бар эле келбей калды бүгүн. Эгемберди Сулукан деген комузчубуз ошол эле келбей калды да. Ошо. Бирок бар. Бар. Az arabızda жок да, бирок бар акыныбыз. Роза, өзүңүз мен билгенден ошол Борбордо турасыз, Бишкектесиз, анан апаларыбыз Аксыдан келишти. Анан кантип баягы даярданып, кантип
сүйлөшүп турасыздар. Эми WhatsApp менен сүйлөшөбүз, телефон менен, бирок баягы көзмө көз отуруп даярданып кыйынчылык жаратпайбы? Бакыт мындай экен да, башында буларга үйрөтүп, өзүм туруп, өзүм көз болуп, аны кылып, муну кылчу элем. Биринчи жыл болгону, 2 жыл болгону. Азыр биздин уюшканыбызга 10 жыл болуп атпайбы? 10 жылда булар такшалып калышты. Анан эми мен булар кыйналбайм үчүн дегенде мен Райкан апам бар да. Мына ушу киши бүт жанагы бардын тезип коюп, ырды кандай кылсың, оозун кандай ачасың, кандай күлөсүң, ааны кантип айтасың, ырды кантип айтасың, бүт баарын үйрөтүп, мына Райкан апабыз баш көз болуп турат. Ошон үчүн мага кыйынчылык делбойт. Үчүн дегенде булар уже 10 жылдан бери такшалып калды. Мен бир эле айткан сөзүмдү булар улап кетишет, идеяларын айтышат. Роза эже, мындай болду, мындай болду. Мына ырга, муну мимиканы кошсок жакшы болот экен. Анан мына жерге Кыргызстанга, мисалы үчүн ырдай турган болсо, Кыргызстанга мында түз туруп, серьезно туруп, патриотскийга ушундай ырдасак болот экен. Өздөрүнүн уже идеясын айтып калышты булар кемпирлер. Уже мени үйрөтүп калды булар. Жакшы. Бир айтып калганыңыз бар да, биздин апалар. Эми сиздер негизинде чет өлкөлөргө көп чыгып атасыздар. Ооба. Ошол Өзбекстанга барып келип атасыз, Туркияга, Россияга барып келип атасыздар. Анан биздин апабыз айтып калганыбыз бар, Өзбекстанга барып бир иш-чарада бир ырда байда билетти депчи. Кайсыл эле ал? Баригал деген ырды. Баригал деген ырды Наманганга бардык, чакыруу боюнча. Наманганга барып гүл байрам деп коет экен булар. Ошо күнү ошо гүл майрам болот экен булар. Анан биз чакыруу боюнча барып калдык, анан ошо жерден биз өзүбүздүн туубузду кармап туруп, анан ошо уюштуруучуларга кыргызыбыздын калпагын кийгизип туруп анан деген өзбекче ырдап койсок, эми бүт Наманган бийледи го. Мына ошо муну неме кылды. Андан кийин Ижат апа ырдап койду. Жакшы кабыл алышты. Биз деген мына майдын 20-сында дагы чакыруу болот. Кудай буйрса берден барып эле Наманганга барабыз. Бирок Өзбекстандын жараткан нерселери аябай жагат да, эми гүлдөн эле бүт операцияны берип койгон да. Жөн эле гүлдөрдөн эле сары кызыл кылып аябай жасашып, эми парадына өтсөң укмуш машиналарды жасап, анан ошеге бир идея келип калды. Анан апалардан бир куржун алып алдык, анын ичине кичине өрөк кагып, мисталарды салып алдык. Ошол сахнага чыкканда жөн чыккан жокпуз да, Кыргызстан тугун куржунун көтөрүп, куржунду режиссердун ийнине салып туруп, анан ошол жерде общий бардыгын бийге чакырып койгондон укмуш кабыл алды. Жакшы, азаматсыздар, сиздерге сөз жок. Биз билебиз, ошо биздин теле аркылуу жалпы кыргыз эли билет. Сиздердин ырдап аткан ырыңыздарды, кандай эмгек кылып атканыңыздардын баарын билип турабыз. Анан мага кызыктырган ушул апалар бардык кол өнөрчүлүк менен иштейт экен да. Анан жыл сайын биз ушу 7-канал телефестиваль өткөрүп келебиз, өзүңүз билесиздер, Ысык көл жергенде. Анан ошол жака эчтекени алып барбайсыздар. Эмнеге алып барбайсыздар? Себеп дегенде биз ошол жерде өзүңүздөр билесиздер, бак кароо сынакта жеңүүчүнү аныктайлы десек, биздин шартка, талапка сиздердин эч бир нерсеңиздер туура келбейт да. Себеп дегенде ал жерде кол өнөрчүлүк болуш керек, ошол эле элдик ырлар, ошол эле улуттук кийим, ошол эле спорттук оюндар баардыгы каралат. Анан былтыркы ошо сезондо дагы сиздер өзүңүздөр эле барып калдыңыз, же көтөргөндөн эргесиздерби? Жок, мындай болуп калды да, бак биз алыскы жолдо баягы кол өнөрчүлүк нерселер аябай көп болот экен да. Букары таарда эле 2 киши өтөрүш керек экен. Анан биз аябай даярданып, мына эртең жөнөйбүз дегенде машинабыз болбой калып, айла жоктон анан деген эч нерсени албай. Кудай буйрса мына быйылкы фестивалга гран-прини жеңебиз деп даярданып атабыз. Кудай буйрса. Бизден ошол эле Тумартоо былтыр ошол Куршап, Багылечек апалар тобу алды. Талас чергесиндеги биздин апалар алып атат. Шупкарый алды. Бардык биздин багы берген тапшырмаларыбызды так аткарат. Ошол эле убакта кол өнөрчүлүк, саймачылык, шырда, калагиз, анан эле спорттук оюндарыбыз бар, билесиздер, ырларыбыз бар. Баарынан жакшы келип эле ошол кол өнөрчүлүк келген аксап каласыздар да сиздер. Ошода азыр мен сиздерди айтып атсаңыздар, биякта өзүм ойлонуп атам, эмнеге булар алып келбейт болду дегендерчи. Жол алыс деп, узактыгы деп. Ошол эле Баткенден келип атат бизге, ошол эле Оштон келет апалар. Кудай буйрса мына быйыл. Буйрса күтөлү. Кудай быйыл ошо айтып атам. Жеңишти алабыз. Жеңишти алабыз, Кудай буйрса ушундай даярданып турабыз. Буйрса. Анда жеңишти алабыз деп бир жакшы ырдап бериңиздер, Андай болсо ооба. Кандай дейсиз? 100 жылдык эстеликтерибиз бар, аябай сонун. Азыркы табылгыс буюмдар.
ушуларды өзүңүз алдыга тарап, барабыз. өзүңүздүн жасаган буюмду өзүңүз алып барып көрсөтүңүз Кудай ошол жерде элге. буйрса. Ошол Кыргызстаныбыз үчүн, элибиз үчүн ушу тынбай эме кылып атабыз, мындай аракет кылып, ушу элге кыргызга Анымызды буйрса жеңишти жеңебиз деп жакшы тилек, жакшы ниет менен бир жакшы чыгарма тарап бересиздер. Ооба, патриоттук ырдап койбойлу. Ошо жеңишке жетебиз деп патриот ырдап коелу. Okular bir asla derikenen, asmanda bir kut uçat yolu menen. Elimiz mültür suday dili taza, yeri var bir tuğanday mekendegen. Alatoğum benim yerim, ergindikte senin elin. Özede tacın kılat Kırgız elin. Kırgız'ın erkindigin kolga aldı, kılımdar emsep kelgen oşul tаңды. Azatlık tuzun deyip kelbiretken, ak kalpak bir borunda arman bardı. Alatoğum benim yerim, erkindikte senin elin. Özede tacın kılat Kırgız elin. Adamdı jaratat berkemge kana, menekte çapkalpak el urman sağa. Elim toz sen baştagan azamatkar, özgö ber uyutkulu elim barda. Alatoğum benim yerim, erkindikte senin elin. Özüne tacın kılat Kırgız elin. Alatoğum benim yerim, erkindikte senin elin. Özüne tacın kılat Kırgız elin. Кыргыз элин мактаган, кыргыз элин мактаган ошол чыгарма болду. Негизи эле кыргыз эли, ой, отур. Кыргыз элин мактаган, кыргыз элин мактаган бир жакшы чыгарма болду. Негизи эле кыргыз эли ала тоодо жашап, ала тоону сүйүп, ала тоонун таза абазын, таза суусун ичкен адамдар болобуз. Анын арасында мынакей Аксынын таза абазына кере дем алып келип, бүгүн Бишкектин таза абазына көнө албай турган биздин апаларыбыз. Студиянын кадырлуу коноктору. Бизди көрүп аткан ошол фестивалга бара турган апалар азыркы убакытта даярданып атпайбы дейм азыр, а? Ооба. Сен талпаңга алып чыкса төшөгү алып кел, тигилер акчалар монтип барат экен да. Чындыгында бул да ошол жерде кароо сынак. Жана ийгиликтерди каалайбыз. Эми баягы өзүңдү эр ойлосоң бирөөнү шер ойло деген жакшы сөз бар. Биздин апаларыбыз ар тараптан өтө күчтүү. Ошол эле убакта мына Роза эже өзүңүз бир 2-3 жыл комиссияда да жүрдүңүз, ошол өз көзүңүз менен көрүп, өзүңүз апалар кандай даярдык менен келген,
ошол жерде мына Роза жада өзү комиссиянын катарында жүрүп атты. Ооба. Ошондо аксыдан жок болуп калган. ооба ооба Ойлонуп кетип аттыңызбы? Таң көрү ошондо деп. Азыр мына ушул Кыргызстан деген ырды мына 2 күнгө бөлүп атпайбы Райкампа? Муну сиз ырда бөлөсүз күнгө. Сиздерде өзү аккомпаниатор, музыкант барбы? Музыкантыбыз жок да бизде. Бирок силер фольклордук топсуңар, комуз чертесиздер, азат аягы. баардыгыбызда инструмент бар. Баарыбызда инструмент. Эми азыр жанагы эмебиз келбей калган үчүн комузубуз келбей калган үчүн инструмент алып келбедик Эстрада да. менен. Эстрадан. Ооба. Бирок эми ошол биз элдик таланттарды такай эфирде ар бир эфирде айтып келебиз да, биздин апалар элдик таланттар, буларда эч кандай билими жок. Мүмкүн эми силерде бардыр Райханжа. Башкабыз жөн эле карапайым эле, үйдө эле кыңгылдап ырдаган апаларда. Анан ошол убакта Райханжа экинчи голоско бөлүүдө кыйынчылык жаратпайбы? Жаратат. Себеби биринчи голосту алыш кыйыныраак болот. Экинчи голос мынага кыздар ырдаганга оңоюраак болот да. Биринчи голосто дагы менин берки шеригим бар. Ошол экөөбүз биринчи голосто алабыз да. Сулуухан деген. Алда музыка. Анан калгандарыбыз экинчи голоско бөлөнөт. Ошон Үчүнчү голоскочу? Үчүнчү голоско эми кийинирээк жетишебиз. Буйруса. Кудай кааласа. 2ден 3төнгө бөлүп койсоңуз, а? Ооба. Себеби биздин только аккомпаниаторубуз жок да. Ошо болсо биз буну деле кылмакпыз. Эми баягы өзүбүзчө түзүлгөн үчүн биздин инструменттерибиздин баардыгы бар. Аккордеонубуз деле бар. Бирок ойной турган адамыбыз жок бизге. Бирок ошол убакта сиздер бардык ошол жана азат аяк, шылдырак, тайтуяк, бар. апалардын бир чүкөлөрү бар. Ошо Атайын жип кетсе болот. ошо биздики ошол чүккөлөр. Ошол башкалыктар да бар, мындай. Ооба. Анан бир апалар келген бизге. 2 мыкты көтөрүп алды. Үзөңгүгө мындай мыкт жок, мык экен ал. 2 мыкты көтөрсө деле, бирок үн чыгат экен ошодончу. Ошол деле бир Ритм менен эле кагып чыгат экен да сону. ошол деле бир жагымдуу үн берип атат да ошол жердечи. Ооскомуз бар, а? Жыгач ооскомуз, темир ооскомуз, тайтуяк, асат аяк, Көкөр. Бизде көбүнчө ушул шылдырак, жанагы ашыктарыбыз бар, бардыгы бар. апаларыбыз ушул музыкант тараптан, музыкант жактан аксайт да. Ооба. Биз ошондон аксайбыз. Ошол убакта бирөө көз каранды болуп калат. Ооба, ошондой жол экенбиз. киресин акчадан алып келиш үчүн жол киресин төлөш керек. Анын тамак ашы болот. Аны деле Анын кылганбыз. көзүн Аны караш деле керек, жумушун караш керек. Мүмкүн анын жумушу бар, сиздер бош болуп каласыздар. Ал бошобой. Андан көрө өзүңүздөр менен өзүңүздөргө күч кубат берсин деле. Асат аяк. Чүкө таягыңыздар көтөрүлө келебиз. Келебиз. Жакшы апалар, анда бизде келиңиздер эми. Убакыт дагы бизде тарып баратат. Дагы бир чыгарманы аткарып берелик. Атайын бүгүн ырдайбыз деп келгенден кийин биздин көрүүчүлөргө жакшы чыгармаларды аткарып бериңиздер. Апалардын аткарыбызына дагы бир чыгарманы тартуулайлы. Сау болуңуздар. Ekmekке kaçtı, bel açtı, beline bel
чабуулар болсун. Биздин апаларда мына ушул өнөр бар десе, ыр кыл өнөр бар десек, ошол убакта эле актерлук чеберчиликти бар турбайсыздар. Азаматсыздар, көз тийбесин, сөз тийбесин, ар дайым аман болуңуздар. Биздин бүгүн студияга келип, эфирде жаркыратып, жакшынакай ырларыңыздарды ырдап жатасыздар. Бул деген жакшы. Айтат да, балдарды өстүрдүк дейт, неберелерди чоңойттук дейт. Эми биз эмне кылабыз? Үйдө жөн эле баланын же болбосо кыздын көзүн карап отура бербей, андан көрө ырдаганыбыз жакшы, жер көргөнүбүз жакшы, эл көргөнүбүз жакшы, кыдыралык, апалар менен таанышалык деп, мынакей ар бир биздин иш-чараларга катышып келесиздер. Анан алыс болсо дагы баягы алысты жакын кылып эле келип каласыздар тез элечи. Роза команда бергенде эле жөнөйт окшойсуздар, Кыз келбей калат. Ой, барасыңбы сен калбайсыңбы? Мен дегенге да карабайбыз да, бири-бирибизге улашабыз, жардамдашабыз. Жүр кылып чыгабыз. Бул жерде эми бир чети ынтымак, анан жетекчиликтин сөзүн уга билүү. Бизге буга чейин канча ушул студияда канча таланттуу апалар келип кетти. Карап отурсак абдан биз сыймыктанабыз да, апалар мененчи. Ушундай ынтымактуу, биринин сөзүн бирин угуп, ошол убакта чарчаганына карабай, жолдун алыстыгына карабай келип калышат да, убактын коротуп. Ооба. Анан биз айтабыз эми убактын коротуп келгенден кийин биз дагы убактыбызды коротуп жакшынакай эфирге чыгарып берелик, элге тааныталык депчи. Анан эми мынакей Роза, быйыл жыл башынан баштап мына биздин эфирге да келип кеткенсиз. Өзүңүз келип да маек куруп кеттиңиз. Ар дайым ага элечек апаларыбызды, ошол эле убакта аксылык апаларды оозуңуздан түшүрбөй, мактап, жактап келесиз. Анан алдыдагы пландар кандай болуп атат? Эми бакыт бул алдыдагы пландарыбыз Кудай буйрса биз уюшулганыбызга 10 жыл болуп атат деп, ушу 10 жылдык юбилейибизди аман өткөрүп алсакпы деп абдан даярданып атабыз. Мындан 2 жыл 3 жыл мурун баягы шайыр апалар, республикалык фестиваль шайыр апаларды өткөргөнбүз 500-600 апалар менен. Эми бул жолу 10 жылдык эмгегибизди көрсөтүп коелу деп атабыз элибизге, журтубузга. Анан бул жактан дагы баягы бизде азыр жети дубанда бири-бирибиз менен опыт алмашуу, бирибиздин менталитетибизди таанып атпайбызбы? Мына азыр силер 7 канал абдан ушул программа жакшы уюштуруп койдуңар, таланттуу апалар деп. Мына ушу 7 канал аркылуу биз 7 дубанды кыдырып, 7 дубандагы апалар менен баарлашып, бирибиздин өнөрүбүздү, бирибиздин билбегенибизди, бирибиздин ынтымак болушубузга силер өбөлгө түзүп атасыңар. Силер бизге неме түзүп берип, шарт түзүп берип атасыңар. Эми ушу Кудай буйрса мына быйыл да ушул 10 жылдыкты өткөрүп алсак деп ушу 7 дубандагы апалардан чакырып койсок деген дагы оюбуз болуп атат. 10 жылдык кайсыл айларда, кайсыл жакта өтөт? Августта Аксы жеринде болот. Август айында, июльда фестивалыбыз өтсө, апалардын дагы чөнтөктөрүнө карап туруп анан 1 айдык экинчи пенсияга турулуп атабыз. Биздин апалар эми Сен пенсия 10-нан кийин чакырсаң эч кыйналбайсың. 5-6-ында ойлонуп каласың. Апаларыбыз бардыгы пенсия менен жашайт да. Ошондо мынакей президентибиз дагы ырдаган апалардын пенсиясын көбөйтөм деп атат. Ошон үчүн мен ойлоп атам, апалардын баары ырдап чыгып кетпесе экен депчи. Ошондон буйрса мына ошол иш-чараны эми ошол Аксы жергесиндеги сиздердин тууган урук, жердештер, ошо айлели барат, көрөт дегендей. Анан Борборго дагы өзүңүздөрдүн бир чакан иш-чараны өткөрүп коеюн деген пландар барбы, жокпу андай? Ой бар. Ой бар, анан эми келип бардык баягы акчага такылат экен, уюштуруу, анан жанагы сахнаны сатып алат экенбиз да, бекер болбойт экен. Анан өтө көп сумма дагы болот экен. Ошону туруштук берип, арендасын төлөп өткөрө алабызбы, өткөрө албайбыз деген суроолор болуп калат экен. Анан ойдо бар. Анан эми ал дагы Кудай буйрса силер аман турсаңар, жардам берсеңер. Буйрса. Эми мына сен өзүң деле тиги немеде Термечиков атындагы немеде иштеп атасың. Может, ошол жерге деле концерт ой келип атат да, биз ушу бир отчетный концерт ошо
ошол жерге сиз аркылуу ошо сиздин жетекчиңиз менен сиздин эмеңиз менен ошол жерге дагы бир жолу бир элге көрүнүп койсок деген ниет кылып атабыз. Эң сонун эми себеп дегенде сиздердин ушул Бишкекте балдар бар, жакын туугандар бар, куда сөөк бар дегенде ырдап эле жүрөт, бир-бирин уккан жокпуз дегендер да болушу мүмкүн да. Ошолорду чакырып, өзүбүз айткан ушул учурда ошол Шашен Термечков атына Чүй облустук музыкалык драма жана сатира театры как раз 250 кишилик ошол жерге чакырып, сахнасы азыркы убакта ал жерде бардык техникалар, ошол эле аппаратуралар, жарык берүүчү бүт жаңы коюлуп, алдыңкы бир театрлардын катарына кирип толуп отурат. Эми 700 киши чакырбасаңыздар да бир 200 киши чакырып бизге ылайыктуу, ошол театр ылайыктуу бизге. 200 киши чакырып эле ошол жерде бир жакшы иш-чараны өткөрүп койсоңуздар, андан соң болот. Ошол эле убакта мына Борбор калабыз Чүйдүн айланасында эле биздин канча апаларыбыз бар, алардын ар биринен чакырсаңыздар да, ар биринен 10дон келгенде эле биз ошол театрдагы сахнаны толтура алат экенбиз да. Кудай буйрса. Ошондой деген биздин мүмкүн аны октябрь айларында, күзгө ошондой кылабыз. Баары агротун малын жайлап алып, кол бошоп калган убакта буйрса биз да жардам беребиз. Жетинчи канал эми ар дайым сиздерди колдоп келет да. Колдон келишинче баардык жагын уюштуруп беришке жардам бергенге аракет кылабыз. Ошол убакта биз сиздердин жакын туугандар дагы ошол жерге концертке келет деген ойдобуз. Эми убакыт учкан куш дейт. Сүйлөшүп отурсак дагы деле убакыт болмок, бирок биздин убакыт ченелүү. Анан бүгүн атайын келип бергениңиздер үчүн ыраазычылык билдиребиз. Анан ырайымча өзүңүзгө бир микрофон берелик эми. Ошол менен эфирибизди жыйынтыктайлык. Ооба, урматтуу телегөрүүчүлөр, урматтуу кыргыз элибиз, баягы карысы бар, нырысы бар дегендей, мына ушинтип биздин энелер экинчи турмушун, экинчи жашоосун алдыга коюп, өз үчүн жашап, бала чаканын ызат урматында ушундай эркелеп, ушинтип студияга келип, өзүбүздүн өнөрлөрүбүздү тартуулап атабыз. Эмне дейбиз? Кудайым ушу бардык кыргыз элиге биринчи ынтымак берсин, согуш болбосун, балдарыбыз тынч уктасын, энелер аман болойлу, Кудай элибиз, журтубуз тынч болсун. Анан эми ушул биздин экинчи жашообузду чагылдырып аткан биздин ушу 7 каналга ошондой эле Ильяс Алтынбекович Балташев абдан чоң иш-чараларды кылып, абдан чоң бизге мүмкүнчүлүктөрдү берип атат. Ошондой эле мына биздин операторлор, режиссерлор, анан эң негизгиси бизди ушу тилеге чакырып алып, ушу биздин оюбузду айткызып, биздин өнөрүбүздү тартуулап, ушу биздин баалуулуктарыбызды чагылдырып аткан сага абдан чоң терең ыраазычылыкты билдиребиз. Эми үчүн дегенде биздин жети дугандагы апалар баягы баланы жүрөгү менен жакшы көрөсүң да, анан отуруп айтып калабыз. Кагылайын томпойгон ушу өзүбүздүн эле бала деп мындай ушунчалык бир суктануу менен, ушунчалык сыймыктануусу менен бакыт сага ушунчалык апалар абдан терең ыраазычылык болуп, сени абдан жакшы көрөбүз. Сиз биздин оюбуздагы ишти кыласыңар. Анан эми бардыгыбызга кыздар ишибизге ийгилик, силердин ишиңерге ийгилик болсун. Айтып кеттим, заманыбыз тынч болсун, апалар эч качан ыйлабасын. Анан ишибиз оң болуп эле ушинтип ырдап элдин кызматында болойлу, жаштарга акыл насаатыбызды айткан, унутта калган нерселердин баарын ушу чукуптап бардыгына жеткизген акыл эстүү умайыне болойлу алтындарым. Башыбыздан элечек кетпеген, оозубуздан акылдуу сөз, айланайын кагылайын деп кетпеген сөздөрдү айтып, ушу балдарыбызга баш көз болуп, дем күч болуп жүрө бергейлер. Рахмат, ыраазычылык билдиребиз. Сиздер аман болсоңуздар, сиздердин балдар аман болот дегендей, биз бар, сиздер бар дегендей, ошондуктан ар дайым студиябызга келип туруңуздар. Сиздер үчүн эшигибиз ачык. Бүгүн да мынакей убактыңыздарды бөлүп, Борборго келгенден бир эле эмес, бир 5-6 жумушту бүтүрүп кетебиз деп атасыздар. Ошо ишиңиздерди ийгиликтүү аяктап, аман-эсен үйүңүздөргө жете алыңыздар. Буйруза алдыда да жакшы күндөрүбүз бар. Жакшы күндөрдө чогуу бололук, бирге бололук. Сиздерди студияда көргөнүзгө дагы бир жолу кубанычтабыз. Рахмат. Ардактуу телегөрүүчүлөр, сиздер 7 каналда таланттуу
жалпылар телепрограммасын көрдүңүздөр. Студиябыздын коногу Аксы районунан келген Аксы Агылечек апалар тобу болду. Апаларыбыз ар дайым өз өнөрлөрүн, таланттарын жалпы республикага, аны менен катар эле Аксы жергесиндеги жалпы элге, жашоочуларга тартуулап келет. Алдыда дагы жакшы пландары бар экен. Ошол пландарды аткарылышында биз сиздерге кененирээк чагылдырып турабыз. Ар дайым биздин 7-каналда таланттуу апаларды ар жекшемби сайын калтырбай көрүңүздөр. Эгерде сиздер болсо мына ушул биздин студиябызга келип талантыбызды тартуулайбыз, өнөрүбүздү жалпы элге көрсөтөбүз деп турсаңыздар, алдыда номерлер жазылган. Ошол номерлерге байланышып келсеңиздер болот. Сиздер үчүн ар дайым эшигибиз ачык. Жеңиштүү күн жекшемби дейт. Мына ошол жемиштүү күндөрүңүз көп болсун. Сиздер менен коштошобуз. Кийинки эфирден көрүшкөнчө аман туруп бар болуңуздар. Рахмат.